Кандайсыздар? Көптөн бери видео киргизе элекмин. Бул менин картошкаларым. Ушул жерге, кандай десем, 4 сотиктей картошка айдаганбыз. Картошкабыз аябай чөп басып, тала менен болуп, картошкага көңүл бурулбай калды эле. Бүгүн ушинтип картошкаларды чабып, биротоло көмүп кетип атам. Картошкалар ушундай сонун болуп апай өсүп калышты, гүлдөй элек. Быйыл картошка аябай кымбат базарда. Кудайым берекесин берсе, күзгө жакын жакшы түшүм алам деген ойдомун. Мындан сырткары, мындан чыккан чөптөрдүн баарыны балыктарга салып атам. Бир ок менен эки коёнду тең атайын деп.